Ассалому алейкум. Мына бүгүн төрт Ош мамлекеттик университетинин 4А жатаканасынын активдүү, дайыма шайыр жүргөн жаштары Ноокат районуна караштуу Папас суу сактагычына келип эс алып отурабыз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Эс алуу кандай болуп атат анан? Сонун. Ооба, сонун. Биздин жатакананын эң эле бийкеч кыздары. Паңыз уялтырбаңыз. Жалаң катарынан тизилип отурасыздар да, бир назик бийчилер тобу же аккуу бийчилер тобу, ошолор. Жатакана бийчилер тобу. Жатакана, 4А жатакананын бийчилер тобу отуруп алыптыр бияка. Ооба, жакты. Маанайлар кандай болуп атат анан, эс алыш? Жакшы. Жакшы. Андан кийинки эле кезекте бизде жактан көрүнүп атат. This is Alpar. Бул жакта Жолборс мырза, ассалам алейкум, саламатсызбы? Учурашып коелу. Бак, эс алыш кандай болуп атат анан? Эс алыштар тууралуу. Не дейбиз, эс алыш абдан жакшы маанайда өтүп атат. Бул жака келсек, адамдар жыр. Бул азыр каерде жүрсүз? Азыр Папанда жүрөбүз. Папандай карасам, буякта бир бала келип алыптыр уйкусурап. Уйкусу эми чыккан баланчы. Кийинки эле кезекте бул жакта биздин аябай мээнеткеч кызыбыз жүрөт, ашпозчубуз биздин. Ой, саламатсызбы? Эмне тамак кылып атасыздар? Ырдамада. Жакшы. Биздин дымдамабыз өзгөчө, биз дымдабай эле, мындай ачык эле бышырабыз. Ошону айтып коелу эле. Бул жакта аябай керең көл. Мына бул жакта биздин сулуу кыздар, жигиттер. Саламатсыздарбы? Ооба, азыр бир четинен кетип атат. Бул жакта бир кыздар шаштырып калды че то. Аябай катуу иш болуп атат ошол жакта. Келип таанышып кетсек. Ооба, да, салат кутабыз. Эмне атасыздар анан? Салаттан жеп кеткиле деп эле. Саат бир көрүп коелучу. Майда эле туруп атасыңарбы? Канча миллиметрден болуш керек негизи анын аралыгы? 1 миллиметр? А, 0,5, жакшы. Эс алыш кандай болуп атат анан? Көңүлдөгүдөй эле болуп Эс атабы? алыш сонун болуп атат. Мына бизде бүгүн өзгөчөлөнүп Баткен областы.